Ассалому алейкум, туугандар! Мен сиздерге бүгүн бир нерсени көрсөтөйүн деп чечтим: бесплатно лечение тупурак менен. Так, бул карьер, бул жерден тупурак алчу казып, азыр токтотуп коюшкан, Азаттык келип тартып, бул жактагы местный житель дер арыздангандан. Көрсөңүздөр керек Ютубтан жана телевизордон. Бул туштагы айыл Кызыл Байрак айыл, а бул жагы Таштак деген айыл, Жалал Абад шаарынан 10 километр алыстыкта жайгашкан. Бул жерге моундай адамдар келип, тупуракка басып, тупуракка бутун эме көмүп, бирөөсүнүн тизеси ооруйт, бирөөсүнүн буту ооруйт дегендей, бирөөсүнүн бөйрөгү ооруйт. Баардык ооруларга жана могу сук өткөнгө бул тупурак жакшы. Буну билгендер билет, билбегендер үчүн мен дагы өзүм ушинтип оронуп отурам. Мына бул жерден казчу тупуракты, азыр баягы чырыдан кийин токтоп турат. Моундай топурак, карасаңыздар, бош, өтө ысык, канча градус экенин билбейм азыр точно. Зорго зорго басасың, биринчи 1 мүнөт, 2 мүнөт кыйналасың, кийин үйрөнүп каласың. Кайсы ооруган жериң, бутуңбу, бөйрөкпү, ошол жериңи тупуракка басып отурсаң, пайдасы бар. Мен 2017ден бери ушул жерге келем, бир жума тупуракка келип, 2 саат отуруп жана 2 саат бутуму тупуракка көмүп, алмаштырып алмаштырып келип кетем. Кудайга шүгүр, бут оору жана башка тапаным какшайт эле, кадимки күн бүркөлгөндө тизем какшайт эле, андай оорулар жок. Жайда ушул жерге келем бир жума. Кеч күз, кышта Кочкор Атага жылуу сууга барам 3 суткага. Ошо менен оорудан кудай сактасын. Бут оору, тиги бел оору, тапан какшамай, тизе оору.